Барыңыздарга салам. Сиздер менен Арген Камалдинов. Бүгүнкү чыгарылышта Чүй облусунун губернатору тууралуу сөз кылабыз. Тентишев Эркин Саткынбаевич ушул жылдын март айында өкмөттүн Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү эле. Ал эми июль айынан тарта президенттин ыйгарым укуктуу өкүлү болуп дайындалды. Анда Жапаровдун ишенимдүү адамы ким? Жаңы губернатор тууралуу маалыматты ачык булактардан издеп көрөлү. След Политмер Кейджи сайтында Тентишевке таандык бир нече компанияларды көрүүгө болот. Алардын бири Эркин Эйр авиакомпаниясы. Буга чейин журналисттерге берген маегинде Тентишев 2 учагы бар экенин айтып, аларды 2019 жылы сатып алганын билдирген эле. Маалыматты тактоо үчүн Эркин Тентишев менен байланышканыбызда Эркин Эйр компаниясынын бир эле самолету бар экенин, бирок ал самолетта келелектигин айтты. Бир пассажирский самолет алганбыз, анын үстүнө келелек, ал жанагы технический ремонт боюнча иши ошояктан, ал биринчиден, экинчиден компания иштей элек. Мен доверительный управленияга уже өткөзүп бергем. Менде ал компания азыр жок, мен аны доверительный управленияга өткөзүп койгом. Анткен менен ачык булактарда юстиция министрлигинин сайтында Эркин Эйр компаниясынын ээси катары президенттин Чүй облусундагы өкүлү Эркин Тентишев көрсөтүлгөн. Тентишев Саткынбай атындагы Азия медициналык институту, Чакан ишкана Аида бул компанияларга Тентишевдин тиешеси бар деп официалдуу булактарда көрсөтүлгөн. Вести Кейджи сайтына болгон маегинде 2 самолетум бар деген болсо, бизге бир эле самолет сатып алганын айтты. Эркин Эйрге бүгүнкү күндө тиешеси жок дегени менен официалдуу булактарда башканы көрсөтөт. Экинчи учур юстициянын сайтындагы маалыматтар жана Эркин Тентишевдин билдирүүсү. Канткен күндө да бир тарап жалган маалымат берип жатат деп так айта алабыз. Ал эми жакында Тентишевдин уулу жогорку кеңеште депутат болуп калышы мүмкүн. Бакыт Тентишев алдын ала тизме боюнча 3-чү болуп Ынтымак партиясы менен шайлоого аттанды. Атасы, агасы же бир алыс эле тууганы саясатта болсо, карьералык өсүш кепилденет. Бирок президенттин Чүй облусундагы өкүлү админ ресурс колдонбойм деп убада кылды. Жогорку кеңешке барган жатам деди. Анан кийин барган жатсаң, анда мага келбегин, менен эметпегин себеби бизге президентибиз бир 30 жылда бир жолу таза шайлоо өткөзөлү деп айтты. Ошол себептен биз админ ресурсту колдондуруп турбайбыз. Акаев, Бакиев, Атамбаев, Жээнбеков, Жапаров баары өзгөрөт. Кландык башкаруу болбойт деп баары айтат. Бирок ошол бойдон качандыр бир күнү мындай көрүнүштөр токтойт деп ишенем. Сиздер менен Арген Камалдинов болду. Аман туруңуздар.